Президент Садыр Жапаров 13 декабрда Улуттук телерадио берүү корпорациясынын ишмердүүлүгү менен таанышты. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматы билдирет. Мамлекет башчысы жаңыланган жана оңдоп түзөөдөн өткөрүлгөн анимация жана үн жазуучу студияларын көрүп чыкты. Ошондой эле ОТРКнын «Алтын казына» борборунда, «Замана» студиясында, техникалык көзөмөл бөлүмүндө, аппараттык жана башка бөлүмдөрүндө болду. Андан ары президент ОТРКнын 90 жылдыгына арналган салтанаттуу иш чарага катышты. Мамлекет башчысы куттуктоо сөзүн сүйлөп, анда кыргыз радиосунун жана телекөрсөтүүсүнүн түптөлүү тарыхына токтолуу менен негиздөөчүлөрдү жана биринчи жетекчилерди эске салды. Ошондой эле корпорацияны өнүктүрүүнүн негизги багыттарына токтолду. Президент ошондой эле ОТРКнын 90 жылдыгына байланыштуу ОТРКнын жана борбор калаадагы жогорку окуу жайлардын бир катар кызматкерлерине кесиптик милдеттерин ак ниет аткаргандыгы үчүн сыйлыктарды тапшырды. Сатиев Уланбек Алимбаевич, Кыргыз Республикасы.